уул же кыз болуунун сырлары тууралуу айтып берсеңиз. Бул нерсе эми табигаттан деңизчи, бирок сырлары барбы же Бар, жокпу? бар, бар. Бул сырлары эми уул дегенде бул хромосомдорго кайрылабыз да, X, Y эркек алып жүрөт. Аялдарда 2X, XX. Мисалы үчүн аялдар өзү неме боло албайт. Анын үчүн эркек менен кошулганда эркектин X менен аялдын X неме болгондо кыз болот. Эркектин Y менен аялдын X болсо уул болот. Анан эркексиз бул жерден биринчи ролду эркек ойнойт. Эгер эркекте ошол Y аз болсо, ошол Y бар болсо дагы аз болуп түшпөй жатса, 2 кыз, 3 кыз, 7 кызга чейин деле кыз төрөлө берет да. Анан ошол уул болуунун өзүнчө бир убактысы болот. Анан активность деп коет. Биз спермограмма тапшырганда категориялар бар. Категория А, Б, С деп категориялар кетет. Значит, активное движение категория А, С, А болсо, бийик болсо, Y бийик болот. Ошондо уул көп болот. Анан овуляция деген понятие бар, түшүнүк. Баягы бир айдын ичинде 3 күн, 4 күндүн ичинде гана овуляция болот. Ошол овуляция убагында кошулса, уул көп болот. Себеби Y уул эркек бала неме кылып атпайбы, отвечать этип атпайбы. Ошо Y-тин бу гистологический обоснованный немеде Y-тин проницательная способность через яйцеклетку высокий болот. Ошол убакта экөө Y-X чогуу барып калса, Y обязательно биринчи кирип кетет. Себеби анын эритип кирүү способносту бийик болот. Ошон үчүн ошо туу чокусуна жеткирип овуляция күнү кошулса, көбүнчө уул болот. Яичникте яйцеклетка жетилип, фолликул аякта антральный фолликулу деп дегендер болот. Анан зреющий фолликулу деп, анан доминирующий фолликулу деп фолликуллар болот да. Ошондон яйцеклетка чыгат. Яйцеклетка жолдо 2-3 күн жүрөт. Ошол убакта биякта сперматозоиддер мындай свидание болот да. Ошондо баары чогулуп барып неме болгондо дагы Y-тики биринчи кирип кетет. Себеби проницательная способность Y-тики бийик болот. Ошону таап, ошо күнү кошуш керек. Ошондо уул болот да. Кыз боло берген себеби ошо овуляция боло элек деп кошулуп коюшат, овуляция убагында жок. Анан спермалар жүрөт да тиги неме келгенче, яйцеклет келгенче, ага чейин Y-тин күчү кетип калат. X-тики движениясы бийик болот. Неме жашоо немеси узак болот. X-тики. Кыздыкычы Y-тер слабый болуп өлүп калат. Баягы слабыйраак кыздар калат, X-тер. Ошондо X кирип кетет. Ошон үчүн овуляция боло электе кошулгандардыкы көбүнчө кыз боло берет. Овуляциянын так убактысы барбы? Ооба, так убактысы бар. Мисалы үчүн менструация 28 күндө бир келет, 30 күндө бир келет, 25 күндө келгендер бар. Ошо менструациянын убактысы болот. Ошону 2ге бөлөбүз. Мисалы үчүн 30 күндө келсе 2ге бөлсөк 15, 15, 16, 17, 3 күн. 28 күндө келсек 2ге бөлөбүз 14, 14, 15, 16, 17си да включительно 4 күн овуляция. Ошол овуляция күнү кошулуш керек дейбиз. Анан кайсыл айларда уул боло тургандыгы эсептеп бул эме ошондой немелер бар, эсептеп чыгарабыз. Ошентип уул кылса болот.